Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри кантип иштейт? Кылмыштар жана жоруктар жөнүндө арыз милдеттүү түрдө реестрде катталат. Ага автоматтык түрдө катардагы номер берилет. Мисалга, укук коргоо органынын өкүлү маалымат берген адамдан иштин чоо жайын аныктап алып, оперативдүүлүк максатында милициянын ыкчам, мобилдүү батальонун ишке киргизет же катталган инцидентти тез аранын ичинде тийиштүү территориалдык райондук ички иштер бөлүмүнүн ыйгарым укуктуу кызматкерине жөнөтөт. Ал 24 сааттын ичинде сотко чейинки иш жүргүзүүнүн башталышы же номенклатуралык делого чыгарып таштоо жөнүндө чечим кабыл алат. Арыз берүүчүгө уникалдуу QR коду бар талон берилет. Ал QR код арыздын катардагы номерине дал келет. Бул арыздын жоголуп кетүү коркунучунун алдын алат. Мындан бөлөк арыз берген киши өзүнүн кайрылуусунун эмне болуп жаткандыгын реалдуу убакытта текшерип алганга мүмкүнчүлүгү бар. QR кодту мобилдик жабдуу менен сканерлеп алып, арыз берген киши өзүнүн кайрылуусу жөнүндө онлайн режиминде акыркы маалыматты алат.